Республиканын тоолу аймактарында кар көчкүтүшү коркунучу сакталууда. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришкендей, 16-январга чейин өлкөдө калың кар жаайт. Буга байланыштуу Төө ашуу, Ала Бел ашууларында жана Чычкан капчыгайында кар көчкүтүшү коркунучу жогору. Ошондой эле трассаларда кар күрткүлөр пайда болуп, муз тоңот. Андыктан айдоочулар дөңгөлөктөрүнө чынжырчаларды тагып, ылдамдыкты жогорулатпай жүрүшү сунушталат. Унаалар ортосундагы тиешелүү 500 метрлик аралыкты сактоосу кажет. Бишкек Ош жолундагы Сосновка бекетинде жүк ташуучу унааларга киргизилген чектөө алынды. Бүгүн таңдан тарта бардык унаалар чектөөсүз өтүп жатат. Ал эми Жалал Абад облусунун Токтогул районундагы арал бекетинде чектөө киргизилген эмес. Бирок оор жүк ташуучу унаалар 500 метр аралык менен өткөрүлүүдө. Учурда аталган ашууларда кар тынбай жаап жатат. Жолдо өзгөчө кырдаалдар министрлигинин, ички иштер министрлигинин, транспорт жана жолдор министрлигинин кызматкерлери нөөмөттө туруп, айдоочуларга көмөк көрсөтүүдө. Ошондой эле өзгөчө кырдаалдар министрлиги жарандарды Ош Бишкек жолундагы ашууларда дөңгөлөктөргө чынжырча байлап алууну сунушташат. Ысык-Көлдө өрт чыгып 2 адам каза тапты. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына ылайык, Аксуу районундагы Тегизчил айылында үйдөн чыккан өрт 2 адамдын өмүрүн алды. Алар 69 жана 54 жаштагы айыл тургундары экени белгилүү болду. Алдын ала божомолдор боюнча тилсиз жоонун келип чыгышына өрт коопсуздугун сактабагандык себеп болду. Бир күнүн ичинде Ош Бишкек жолунда 2 бензовоз кырсыкка учурап, жолго 26 тонна күйүүчү май төгүлдү. Биринчи окуя Бишкек Ош жолунун 422 чакырымында катталган. Анда күйүүчү май ташыган унаа оодарылып, анын кесепетинен 1 тонна май төгүлгөн. Ошондой эле Бишкек Ош жолунун 326 чакырымында бензовоздун катышуусунда дагы бир жол кырсык катталган. Анда күйүүчү май ташыган унаа оодарылып, кырсык болгон жерге 25 тонна күйүүчү май төгүлгөн. Туркияда учуп конуу тилкесинен чыгып кеткен учак деңизге 10 метр жетпей калып, ызычуу түшкөн жүргүнчүлөр аман калды. Жүрөк үчүн алган окуя 13-январ күнү кечке жуук болгон. Анда Анкара Трабзон каттамы менен келген Боинг 737-800 учагы аба майданга конуп жатып, бурулууга аракет кылган. Бирок күтүлбөгөн жерден учак конуу тилкесинен чыгып кетип, деңиз жээгиндеги жарга такалып токтогон. Аталган окуя болгон учурда тартылып калган видео интернетке жарыяланды. Анда учак ичиндеги жүргүнчүлөрдүн ызычууга түшүп, сыртка чыгууга аракет кылып жаткандыгын көрүүгө болот. Учактын ичинде 162 жүргүнчү жана экипаждын 6 мүчөсү болгон. Куткаруучулар ыкчамдык менен аларды башка жакка көчүргөн. Жаракат алгандар болгон эмес.